Тиркеме дегенин эмне? Тиркемелер бул компьютерлерибизде белгилүү бир аракеттерди жасоого жардам берген программалар. Ар бир тиркеме сизге эсептөө, сүрөттү түзөтүү же билдирүү жөнөтүү сыяктуу нерселерди жасоого жардам берүү үчүн иштелип чыккан. Сиз колдоно турган көптөгөн тиркеме категориялары бар. Күн сайын бардык жаңы тиркемелер иштелип чыгат. Компьютерде коюндардан окуу жана байланыш тиркемелерине чейин, сиз компьютерде дээрлик бардык нерсени жасоого жардам бере турган тиркеме таба аласыз. Бул тиркемелердин айрымдары компьютериңизге же телефонуңузга операциондук система менен кош орнотулган. Эгер сиз башка тиркемени колдонууну кааласаңыз, анда аны жүктөп алып, түзмөңүзгө орнотсоңуз болот. Ар кандай тиркемелер ар кандай типтеги шаймандарга арналган. Көптөгөн программалык камсыздоону иштеп чыгуучулар смартфондорго орнотулуп, иштей турган мобилдик тиркемелерди иштеп чыгышат. Мисалы, автобус жана поезд графиктерин көзөмөлдөгө мүмкүндүк берген транспорттук тиркемелер же күн бою эстеткичтерди жөнөтүүчү вакытты башкаруу тиркемелери уюлдук телефондор үчүн эң сонун. Иш такта тиркемелери иш такта компьютерлерде иштейт. Жана мобилдик тиркемелерге караганда бир топ өзгөчөлүктөргө ээ. Анткени алар чоңураак жана күчтүүрөөк компьютерлер үчүн иштелип чыккан. Мисалы, иш такта тиркемелердин документтердин үстүндө иштөө же өз тиркемелериңиздин кодун жазуу үчүн колдонсоңуз болот. Ошондой эле веб-браузер бар каалаган түзмөктөн интернет аркылуу кире турган веб-тиркемелер бар. Көптөгөн тиркемелердин компьютердин жардамы менен тапшырмаларды аткаруу үчүн шаймандарды табуу оңой.